Ушу Кадыр түнүнүн, демек, сиз айткандай, так түндөрү. Ооба. Так түндөрү кантип тосуш керек? Кантиппи? Жалгыз жашынып алып, ыйлап, өкүрүп, бакырып, ушинтип. Үмүт кылып. Үмүт кылып. Биздикиндей эмес, азыр мечиттерге толуп алышып, мынтип улам суу ичип коюп, улам басып коюп. Жок, андай эмес. Кадыр кечеси бул кул менен Кудайдын ортосундагы бир мамиле түн. Ал түндө башкача каралат. Ошол себептен көп адамдар уктап калбайын деп, баягы эме баян айтпайсыңарбы же болбосо уктап калбайын деп телевизор коюп, жанагындай эме кылышып, ыргесе уюштуруп ийишип, сериал көрүп кечке чейин, азыр эптебим болду. Жок, ошол эмеден, куптандан баштап күн чыкканга чейин болот. Ал багымдат намазына чейин эле эмес, ал күн чыгарып туруп анан бүтөт. Эми ошол мен ушул көбү сурайт да, кантип тосоюн депчи. Анан айтам, ыйлап тос дейм да.